Саламатсыздарбы? 7 каналдын оосунда 7 күн деген программа өтүп бараткан аптадагы болуп өткөн окуялар тууралуу окуяларды талдаганга аракет кылабыз. Бизде конокто Руслан Акматбек, жарандык активист. Рахмат сизге ишемби күнү убакыттап келгениңиз үчүн. Мен өткөн аптадагы жаңылыктарды тизмелеп алгам, ошонун 3 топко бөлүп, биринчи тобун окуп көрөлү. Жаңылыктардын 28 январда Садыр Жапаровдун президенттик кызматка киришкенине 4 жыл толду. Ар башка саясатчылар жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү да Кыргызстан бул 4 жылда бир топ экономикалык, коопсуздук жана социалдык ийгиликтерге жетишкенин белгилеп жатат. Президент Жапаров 31 январда кабыл алганда Евро биримдиктин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы Мерлин Йозефсон өлкө жүргүзүп жаткан тышкы саясатты мактады. Бишкектин вице-мэри Мирланбек Байгончоков 27 январда билдиргенге караганда, коллегияда айтыптыр, шаардагы өндүрүш ишканалары 24-жылы баасы 89 миллиард сомго жеткен өндүрүм чыгарган экен. 23-жыл менен салыштырганда бул 21 миллиардка көп. Бишкектин жалпы кирешеси 37 миллиард сом болуптур, жана 17 миллиард сом салык төлөнгөн экен. Президент Жапаров 29 январда экологиялык жактан таза Гемин Сити шаарын куруу тууралуу жарлыкка кол койду. Анын концепциясы 1-июнга чейин иштелип чыгууга тийиш. Таза өзүнчө бир шаар болот деп атышат. Бишкек мэриясы 31 январда билдиргенге караганда, Ала Тоо аянтындагы Манас эстелигинин алдында, жер алдында соода борбору курулат экен. Аслан Маширова 28 январда кайрадан цирктин директору болуп дайындалды. Ага чейин 23 январда Маданият министрлиги Ашированын 3 айлык контракты аяктагандыктан ал кызматтан бошотулганын билдирген, бирок 5 күндөн кийин кайра дайындалыптыр. Ушулардын ичинен жанагы 4 жылдык маараке десек болот го, 4 жылдыкты белгилеп, түкүнчө жетишкендик болду, баланча ийгилик болду деп айтып атышат. Сиздин оюңуз кандай? Hem 4 yıl salmasınlar da 4 yıl möөнөт. 4 yıl bilinmeli ötüp kettir. Göçölü болгондой, göçölü келгенде, göçölü шайлап өткөндөй. Башында ушул биздин негизи эле Кыргызстандын бир мындай бир келген баягы саясий жетекчиликтин биздин өлкөнүн жетекчилигин бир нерсени биз күтүп, бирок баягы көрө албай келебиз да. Башынан баштап эле эгемендүүлүк алгандан бери жетекчилик келгенде бир өлкөнүн жалпы бир мындай вижн көрүнүшүн багытын биз каяка барабыз дегенди бир жарыялап койсо, бир мөөнөт өткөндөн кийин муну чын эле ийгиликке жеттикпи, кандай болду деген нерсени талоого, анан өзүбүз үчүн да баа берүүгө аябай жеңил болот да. Азыр деле кеч эмес. Мындай бир баракка балким бир 30 мамлекеттин катарына киребиз деп атат азыр. Киребиз деп атат. Бирок эми 4 жыл мөөнөт өтүп кетти. Эми азыр байкасак, артыкчылыктар дагы бар, жетишкендиктер дагы бар. Анан анча кемчиликтер дагы бар да. Мисалы, артыкчылык, жетишкендиктерин эмнени айта кетебиз? Эң эле биринчи, менин оюмча, бул 4 жылдын ичинде жанагыдай катуу бир эскалация, бир ызы-чуу болбой, кандайдыр бир саясий стабилдүүлүк менен келдик. Ооба жанагындай нааразычылыктар болду, башында баягы митингге чыккандар, жарандар мыйзам чегинде өзүнүн пикирин билдирип келатат. Бул балким эң чоң жетишкендиктерден бири, саясий бир стабилдүүлүктү кармадык. Консолидация деп айтыш оор, бирок кандайдыр бир нукка түштүк да. Бир нукка түштүк. Анан эми мен жана вижнды айтып атпайм. Чынында Садыр Жапаров баягы президенттик өлкө жоопкерчилик бир кишиде болуп деп багытыбызды белгилеген саясий курстучу. Экинчиси бул акыркы учурда өзгөчө могу коопсуздук маселесине мындайча айтканда маани берилип атат. Мисалы ошол эле жанагы чек арада маселелер. Мисалы мен кубанганым, мага жаккан нерсе жанагы чек арадагы аскерлердин, мисалы мен ошол эле тааныштарым бар. Мунун калган майналары менен, шарттары менен азыркыны салыштырып болбойт. Аябай жогорулаптыр. Анан аларда да кандайдыр бир мотивация жогорулап, бир жакшы маанай менен кызмат өтүп атышат да, мен ошону байкадым. Экинчиси жанагы ички дүң продукция 3 көтөрүлдү. Муну дагы айта кетиш керек. Бюджет
буга салыштырмалуу көтөрүлдү. Анда кайта кетиш керек. Анан эң эле балким калк тарабынан колдоого ээ болгон жанагы уюшкан кылмыштуулук менен күрөш. Мен өзүм көлдөн болгонум үчүн анан баягы жакшы жакындан абалды билем да. Акбатбаев, Көлбаевдер. Бул биз мисалы акыркы учурларда ушул алар жаштар үчүн, өспүрүмдөр үчүн бир модель болуп калган. Мындай ушуга жетиш керек, ушуга өсөт деген ушул турбайбы деген абалга келип калган. Анан өзгөчө шайлоодо мисалы уюшкан кылмыштуу топтор кадимкидей эле трансформация болуп эле эмеге көтөрүлүш керек деген түшүнүк менен жогорку кеңешке, бийлик бутактарына келиш керек деген түшүнүк аларда да пайда болуп калган да. Мындай элге аралашып өзүнүн бир легитимдүү абалга алып келиш керек деген бир түшүнүк болуп калган. Мындай болбойт деген нерсени бул бийликте көрдүк да. Ана токтоду ошол тенденция менин жеке пикиримде токтоду. Бул аябай жакшы нерсе. Анан бул жерде бир нерсени айтып кетиш керек. Негизи Садыр Жапаров президент болуп келатканда мен жана айтпадымбы? Жоопкерчилик бир колдо болот деп, лидер болуп, анан колдогону ошол болгондо, жоопкерчилик бир колдо болот, лидер мына өлкөнүн жоопкерчилигин өзүнө алат деген. Бирок акыркы учурларда биз бир тенденцияны байкап атабыз. Садыр Жапаровду айлана чөйрөсү мурунку бийликтеги учурундагыдай эле кадимки баягы өкмөт башы кайра келип, мындайча айтканда президент биринчи, бирок лидер эмес, айрым учурларда формалдуу иштерди жасагандай кылып көрүнүш пайда болуп калды да Кыргызстанда. Мисалы, эмне кылат? Куттуктайт, ачылыштарды ачат, телевизорго чыгат, жооп берет. Бирок көп учурларда баягы жоопкерчилик кимде? Администрацияда, администрациянын жетекчисинде деген көрүнүш кайра келип калды. Өкмөт деген түшүнүк кайра пайда болду да. Өкмөт башы, өкмөт мүчөлөрү деген пайда болду. Ошон үчүн эгер биз жанагы баштапкы курсту сактагыбыз келип атса, бул жоопкерчилик маселесин кайра эле президенттик республика болгондон кийин президенттикке эле кайра тапшырып бериш керек. Мен жеке пикирим ошондой бир коом тарабынан деп бараткандай. Ооба, коомдук тарабынан коммуникация деген маселе мындай да. Коммуникация сенин айтканың эмес да, калк тарабынан кандай кабыл алынасың, ошол маселе да. Анан сөзсүз түрдө жанагыдай реформалар кылынып атат. Бул реформалар жанагыдай балким курулушта, инфраструктуралык реформалар, проект, долбоорлор ишке ашып, муну байма-бай айтылып атат. Бирок бир нерсени эске алыш керек. Саакашвили илгери Кыргызстанга келген да. Анан ошондо келгенде бул Атамбаев эмеге инаугурациясына келсе керек. Ошондо журналисттер буга суроо сураганда, сиз негизги жетишкендигиңиз эмне депчи. Анан сураганда бул киши мынтип айтып, мен ойлогом бул киши азыр бир долбоорлорду айтат го, бир кандайдыр бир жетишкендиктерди айтат го, ичкидин продукциясын айтат го десе, бул айтканда калктын аң сезимин өзгөрттү деген. Эң негизги менин жетишкендигим калктын аң сезимин өзгөрттү. Биз бүгүн эмнени калк катары, жаран катары эмнени көргүзгүлө келип атат? Эң эле биринчи саясий элитанын, жетекчилердин аң сезимин өзгөрүүсү. Калкка каршы, өзүнүн милдетине каршы, өзүнүн жасаган ишине каршы аң сезим өзгөрүшү. Андан кийин ошол нерсе менен эле калкка үлгү болсо. Себеби дегенде биз Азия элибиз да баары бир делечи. Биз деген балким мыйзамга баш ийбейбиз, балким бир кандайдыр бир принциптерге баш ийбейбиз. Бирок биз жогорку жакка карата оңдонуп түздөнөбүз. Бул мыйзамдай. Чындык да. Чындык. Ошон үчүн жанагы көп нерселерди баягы акыркы учурлардан азыр кайра чыкты, жанагы тойлорду чектөө боюнча, жамандык жакшылыкта жанагы сандарды 100 кишиден ашпасын, анан мынча акча коротпосун, мынча сойбосун деген нерселер чыгып атат го, кайра сунушталып атат. Ошолордун ордуна биздин саясий элита, мындайча айтканда, өзүнүн өрнөгү менен, өзүнүн үлгүсү менен көрсөтсүн да. Айтылып атат. Үлгү болгула деп. Үлгү болгула айтылып атат, бирок ошол мындайча айтканда, мисалы, акыркы кабыл алынган мыйзам эмне болду? Жанагы жамандыкта, жаназада, жамандыкта, өлүм житимде союла турган нерсе. Жакшы башталды, чын эле баш ийе баштаган, бирок андан кийин тышталып койду да. Андан кийин мындайча айтканда, баары бир эски жакка бурулгандай болду. Бирок башында мен өзүм күбө болгом. Мен ошол убакта кайнагам каза болуп, анан кадимкидей айыл өкмөтүнөн укук коргоо органдары келип, эмени аябай талапты катуу коюп, эл менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эл баш ийген. Эл баш ийген, макул деп. Ошондой катуу бойдон кете берсе, ошондой кандайдыр бир мыйзамды бул бирөө айтканда көзөмөлдөш керек эле да.
ошол болбой калды. Азыр бул эмне болуп калды? Иштебеген мыйзам алына келип калды. Улам кайра көтөрүлүп атат. Эми акырында балким үмүт кылабыз. Кыскасы ушул эки маселе бир видениени тактап алсак, өлкө кандай сөйдө дегенде биз бир учурда айтып атабыз, биз жашыл экономикалабыз деп атабыз, бирок ошол жакта уран маселесине кирип кетип атабыз, көмүр маселесине кирип кетип атабыз. Мындай өлкөнүн бара турган багытын аныктап, коомго жеткиликтүү кылып түшүндүрүп алсак, ошол маселе болот. Экинчиден ишенип бир багытта себеби дегенде биз укуктук өлкө болобуз деп атабыз, бирок ошол убакта жанагыдай Facebook'ta пост үчүн кайра эле камалып атат. Ошол нерсени биз коом менен макулдашып алсак, мындай коом менен бийликтин ортосунда мунукудай ажырым болбош керек деп ойлойм да, өлкөнүн өнүгүүсү үчүн. Азыр мен мына сындап атпаймынбы? Азыр мен монтип сындап айткандарымды айрым угармандар, көрүүчүлөр баягы жаман көрөт да, бирок биз бул өлкөгө күйгөнүбүз үчүн, өлкө жетекчилигинин илгерге жетүүсүн колдогон үчүн ушундай биз сындап кайдыгер эмес мамиле көрсөтүп атабыз да. Ошон үчүн мындайча айтканда кемчиликтер азайсын деп. Азайсын. Өгөйлөштүрбөш керек. Өгөйлөштүрбөш керек да. Анткени баарыбыз бир өлкөнүн жарандарыбыз да. Экинчи топко өтсөк, жаңылыктардын экинчи тобуна мен окуп көрөйүн. Министрлер кабинетинин төрагасы Адыл Касымалиев 30-31 январда Алматыда болуп, Евразиялык өкмөт аралык кеңештин жыйынына жана санариптештирүү боюнча Digital Алматы саммитине катышып келди. 30 январда Жогорку кеңеш Азамат Жаманкуловду санариптештирүү министри кылып бекитти. Мурда бул кызматта 23-жылдан бери Нурия Кутнаева иштеген. 31 январда Адыл Касымалиев Алматыда Мишустин менен жолукканда Орусиянын премьер-министри айрым орусиялык компаниялар Кыргызстанда административдик басымга дуушар болуп жатканына нааразылык билдириптир. Ички иштер министри Улан Ниязбеков 29 январдагы коллегияда дүйнөлүк коопсуздук рейтингинде Кыргызстан 2024 жылы 71 орундан 24-гө көтөрүлдү деп билдирди. Ал эми кылмыштуулук 69%га кыскарганын айтты. Баш прокуратура 31 январда билдиргенге караганда 24 жылы 7708 кызматкер жоопко тартылып, анын артынан мамлекетке 23 миллиард сом кайтарылыптыр. Жаза аткаруу кызматынын төрагасынын орун басары Кемел Садыков 29 январда Жогорку кеңеште билдиргенге караганда Бишкектеги биринчи СИЗО, мына Горький көчөсүндөгү Ысык Ата районуна көчүрүлөт экен. Ушулардын ичинен мына Алматыдагы саммит жана дегеле санариптештирүү боюнча кандай дейсиз, ушул жөнүндө ушуну талкууласак? Аябай мен дагы окуп аябай таң калдым. Мен ал Мишустиндин антип айтканына көп деле таң калган жокмун. Мен биздин делегациянын реакциясына таң калдым да. Биринчиден жанагы биздин стратегиялык партнер деп атабыз. Бир топ бирикмелердин ичинде өнөктөшпүз, мындайча айтканда. Бир экономикалык, саясий, маалыматтык мейкиндиктин ичиндебиз. Анан үстүнө биз буларга баягы чын айтса эгемендүүлүк алгандан бери жагынып эле келатабыз да. Жагынып эле келатабыз. Анан булар бирок бизди бул жагынуубузду мындай түшүнбөй коюшту да. Такыр эле түшүнбөй коюшту. Себеби алар бизди эч качан мисалы бир жеке гана бизди эмес, Кыргызстанды, Казакстанды, Өзбекстанды өзүнүн стратегиялык өнөктөштөрү катары көргөн эмес Кремль. Мен азыр бул жерде андан башка чоң маселелерди ойлонот дегенде. Мен бул жерде азыр Орусиянын дарегине бир нерсе айтып атканда мен экиге бөлүп айтып атам да. Кремль анан Орус эли. Орус эли менен чатагыбыз жок. Биз баягы илгертен бери бир эмне келатабыз, бирок Кремль тилекке каршы биздин өлкөлөрдү мындай өзүнүн саясий, геополитикалык таасир мейкиндиги катары эле карайт. Чын-чындап келгенде илгертен бери ошондой карап келген. Бул мындайча айтканда бир чындык да, бүгүнкү күндөгү реалдуулук. Анан учурда жанагы Орусия менен Украинанын ортосундагы согуштун айынан, Кремлдин баскынчылык саясатынын айынан Орусия экономикасы укмуштуу чектөөгө кабылды, басымга кабылды, кыйналып атат. Согушту улантыш үчүн көптөгөн ресурска муктаждык бар, санкцияга дуушар болду, алар өзү түздөн түз ала албайт. Аны бизге окшогон өлкөлөрдөн ошол кошумча Түркия бар, мынын ичинде анча-мынча Кытай бар.
ошол өлкөлөрдө мындайча айтканда муктаждыгын каржылап келатат да, жанагы сейрек импорт деп коюшат. Ошону биздин өлкө мындай кыйыр түрдө бул жерде ачылган орус компанияларынын аркасы менен мындай жардам алып келатат да. Эми биз бир түшүнүш, биз алар бир нерсени кабыл алгысы келбей атат. Биз деле аларга окшогон мээлер алып коомчулук, биз келишимдерибиз бар, милдеттемелерибиз бар. Биз деле элдин, кыргыз элинин кызыкчылыгынын багытында биз бардык өлкөлөр менен кызматташышыбыз керек. Биз Орусиянын субъектиси эмеспиз. Областы дагы эмеспиз. Анан бул багытта мисалы жада калсак, ушуну кошуна Кытай дагы аябай аяр мамиле кылат. Мына кил деген Кытай. Ошондой ресурсу, калкы, күчү менен, аскери, саясий күчү менен ал дагы жанагы Американын, батыштын таасирин, санкцияларына кабылбаш үчүн өтө аяр мамиле кылып, керектүү жерде чектеп коет, кээ бир жерде тыюу салып коет. Бул биринчи мамлекет. Түркия мына. Ал да канча күчтүү мамлекет, ал дагы болбосо анын дагы Орусия менен аябай ымаласы күчтүү. Учурда өзүнүн кызыкчылыгы үчүн тияк менен да бияк менен да иштешет. Бирок ошол эле убакта ал дагы жанагы санкцияларга дуушар болбош үчүн банктар ал дагы чектөөлөрдү, тыюуларды коюп коюп атат. Ал да айрым учурларда жок деп мындай каршылык көрсөтүп коюп атат. Анан ушул учурда биз деген жанагыдай албетте өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды коргошубуз керек. Ал жанагыдай керек болсо биз менен азыр мындайча айтканда Орусия анча-мынча көз каранды болуп биз менен тил табышканга аракет кылыш керек. Анан эч ким барып кыргыз делегациясынын жанагы Мишустиндин жанагыдай үстөмдүк же болбосо жанагыдай нотасына сүйлөгөн риторикасына каршы чыгып урушуп кет деген эч ким жок. Бирок биз да өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды коргогонду үйрөнүшүбүз керек. Себеби акыркы учурларда Орусиянын маалымат менчикиндигинде бизге каршы жанагы алардагы ички саясатындагы жана аскери агрессиялык саясаттан улам анча-мынча казактар, өзбектер, кыргыздар буларды Ленин буларга мамлекеттүүлүк берген. Керек болсо булар мамлекеттүүлүк болгон эмес деген аябай ички талкуулар болуп атат да. Буга мисалы кошуна казактар, кошуна өзбектер расмий деңгээлде жооп берип атышат, депутаттары жооп берип атат, коомдук ишмерлери жооп берип атат, мындай полемикага кирип атышат да. Биз бир нерсени эме кылышыбыз керек. Эгер биз стратегиялык партнер боло турган болсок, жанагыдай КМШ мамлекеттеринде, ШОСто көп бирде мындай бир иш алып барып атсак, анда биз менен антип сүйлөшпөш керек. Менин оюмча. Мына биз көрдүк, Азербайжан өзүнүн кызыкчылыгын кантип коргоду. Жарандарына болгон жанагыдай канча жараны өлүп калды. Мындайча айтканда өзүнүн элинин кызыкчылыгын коргоду. Авиа кырсыктан айынан коргоду. Анан биз эл бир нерсе болсо эле эметип атпайбызбы? Биздин мигранттарыбызды эле мигранттарыбызга ошол жерде бир нерсени өзсө, биздин мигранттарга булар кандай мамиле кылат? Эми жөнөкөй тил менен айтканда анча-мынча эл катары деле көрбөйт да. Ушул нерсени биз буларга силер өзүңөр биздин жарандарга кандай мамиле кылып атасыңар деп сурап коюшубуз керек жок дегенде. Эми мүмкүн айтылган биз так билбейбиз. Биз так билбейбиз. Жанагыдай наразылык билдириптир деген кабар келди. Наразылык билдириптир. Анан массалык маалымат каражаттарынан чыккан катары биз биздин өкмөт башчыбыз эми администрациянын жетекчиси мен сизге маалымат берем деп жүрөт. Жок, ал менин оюм боюнча андай боло турган болсо деп туруп, анан анча-мынча биздин дагы талаптарыбызды өзгөчө тышкы иштер министри аркылуу биздин жарандарга карата кылган мамилени, одан жана укук бузууларды андан кийин көрсөтүп айтыш керек. Себеби мисалы мигранттар менен куртканда мына Орусия Украина менен согушуп атканда да Украина деген 3 миллиондон ашык мигрантын чыгарган жок. Азербайжан менен аябай тирешти, катуу нота менен алмашты, бири менен азыркы мына конфликт уланып атат, алардын ортосундагы дипломатиялык конфликт, маалыматтык конфликт уланып атат. 3 миллионго жакын Азербайжан мигрант бар Орусияда, аларды деле чыгарган жок. Анча-мынча биздин өзбек кошуналар менен деле анча-мынча бир түшүнбөстүктөр болуп кетет, алардын деле мигрант чыгарган жок. Биз эгер ушинтип корунуп отура берсек, бул биздин кызыкчылыктарыбыз, улуттук кызыкчылыктарыбыз эске алынбай калат. Эч ким алар менен уруш деген эч ким жок. Андайга жете элек го. Жетпесин, бирок биз мындайча айтканда бардык өлкөлөр менен, бир гана Орус эмес, бардык өлкөлөр менен мындай тең ата сүйлөшүп, өзүбүздүн улуттун кызыкчылыгын коргоого аракет кылабыз. Себеби дегенде Европа, Америка баягы бизге бирдеме дегенде биз дароо чыга калып атпайбызбы? Сен биздин ишке киришпе депчи. А эмнеге биз бул өлкөгө каршы антип айта албайбыз? Дипломатиялык түрдө сылык сыпа деп коелу. Ким жолдо? Саналип пештөө жөнүндө эмес, жанагы Мишустин айтканы жөнүндө болуп кетти биздин кабар. Эчтеке эмес. 3-топко өтөлү.
Üçüncü жаңылыктардын üçüncü тобунда 28 январда Бишкектеги Интергельпа көчөсүндөгү таштанды челекте мектеп окуучулары пакетке оролгон ымыр кайгызды таап алды. Доктурлар эмгиче анын өмүрүн сактап калуу аракеттерин көрүп жатат. Өлкө президенти 30 январда кол койгон жарлыкка ылайык балдар укугун коргогон социалдык кызматкерлер үчүн өлкө боюнча 550 жаңы жумуш орду түзүлмөк болду. Жогорку кеңештеги депутаттыкка Ата журт партиясынан Фархат Түлендибаев келди. Орун Жеңиш Токторбаев Оштун мэрі болуп 23 январда дайындалгандыктан бошогон. Жогорку кеңештеги орун. Мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Мелис Мураталиев 28 январда парламенттик комитетте билдиргенге караганда, комиссия тарабынан кыргыз котормо деген программа иштелип чыкты. Аны ар бир мекеме өз сайтына кошуп алып, тексттерди кыргызчадан 10 башка чет тилге жана кайрадан ошол чет тилди кыргыз тилине которуп алат экен. Билим берүү министрлиги 31 январда билдиргенге караганда 25-26 жылдагы окуу жылында 1 класска 19 жылы туулган балдар кабыл алынат. Мектепке кабыл алуу учурунда эч кандай сынак өткөрүлбөш керек деп атат. Баарын кабыл алыш керек деп сынак өткөрбөй. Жала жабуу тууралуу мыйзамга президент Жапаров 30 январда кол койду. Эми жала факты аныкталса, жарандар 20 000, ал эми уюмдар 65 000 сомго чейин айып пул төлөйт. Далилденсе, жогорку кеңеш бул мыйзамды 19 декабрда кабыл алган. Ушулардын ичинен мынабу балдарды коргоо боюнча президенттин указы чыкты, а бирок ошол учурда жанагыдай нерсе болуп калып атат. Наристе жөнүндө кандай коом болуп баратат биздин коом? Тилекке каршы бизде ошол ташталган балдар боюнча статистика жүргүзүлбөйт экен негизичи. Негизи статистика жок экен да. Анан бул эми биздин гана өлкөдө болбой эле. Бул дүйнөнүн баардык өлкөлөрүндө ушундай көрүнүштөр бар экен. Бирок ошол биздеги болуп аткан көрүнүштүн себеби тилекке каршы мындай изилденбептир да. Неге бул болуп атат? Мында байкасаңыз, ушундай нерселер болуп атканда, жылда, кээ бир жылдарда мындай былтыр 14-15 факты катталыптыр ушундай. Андан кээ бир жылдарда бул айрым учурларда 100гө чейин жетип кетет экен, катталган акт менен түзүлүп, ташталган баягы эме кылган балдардын илгери баягы жылдарда да. Анан мунун себептерини жалпы дүйнөлүк изилдөөдө мындай кылып айтылыптыр да. Баягы эң эле негизги маселе социалдык экономикалык факторлор таасир этет экен. Ошол өлкөдөгү. Экинчи маселе коомдогу басым. Коомдогу жанагы стигматизация деп коебуз го, ярлыктарды илүү. Анан үчүнчү психологиялык факторлор, андан кийин эң чоң дагы нерсе билим деңгээли. Ошо коом жалпы билим деңгээли. Биздеги эң чоң мен ойлойм, бул бизде мындай болуп, биз кабар чыкканда гана баарыбыз жүрөгүбүз түшүп, эки жакабызды кармап, аябай нааразы болуп, андан кийин унутуп калып атпайбызбы? Тилекке каршы. Эмки окуяга чейин. Бирок мындай системдүү түрдө ушул багытта иш жүргүзүп, эмнеге мындай болуп атат деп ушул ишти жасабай атабыз да. Эми түшүнүктүү эмнеге болуп атканы. Эми жанагы 550 жаңы жумуш орду болсо, ошончо кызматкер алынсалар, Ооба, бул проблеманы жокко чыгарбайт, бирок кандайдыр бир таасири болот сөзсүз түрдө. Анткени көбүнчө баягы мисалы ошол эле биздин бир катаабыз бар да, биз мисалы социалдык министрлик бар да bizde. Биздин оюбузча ошол бүт өлкөдөгү социалдык маселелер бар, ошол министрлик чечиш керек да. Ичинде эмгек рыногу бар, жумушсуздук бар, баарын ушу чечиш керек да. Канча киши иштейт аякта, анын баары жетпейт. Ошон үчүн өзгөчө ушуга окшогон маселелер биздин келечегибиз да, балдар, үй бүлө маселеси. Үй бүлө, мен өзүм ошо үй бүлө куруп атканда аябай кызыктым да. Бул үй бүлөнү кантип курат, кантип түптөйт, балдарды кантип тарбиялайт дегенди каякта үйрөтөт дедим да. Анан мындай анализ кылсам, аны бизде эч жерде үйрөтпөйт экен. Эң маанилүү нерсе үй бүлө түптөө куруу, бала тарбиялоо. Жашоодогу эң маанилүү көйгөйлөрдүн бири, бирок эч жерде үйрөтпөйт экен. Мектепте үйрөтпөйт экен, университетте үйрөтпөйт экен. Үй бүлөдө эми биз баягы кыргыз коомчулугунан
атабыз мындай катуу киши, кантип сүйлөшөбүз ал менен үй бүлө анча мынча болбосо эле. Баягы атаң апаң жумушта дегенде ушинтип биз мындайча айлана чөйрөнөбүз да үйлөнбөй ушинтип бир үй бүлө курат экенбиз баарыбыз эле. Жалпысынан айтып атам мен. Албетте жанагыдай аябай дыккат кылып үйрөткөн үй бүлөлөр бар сөзсүз түрдө. Бирок жалпы жонунан ушундай экен да. Анан жанагы биз баягы буга көбүнчө ушундай жанагы жаш бул балдарын таштап кеткендерди мындай карап чыксаңыз 16, 17, 18, 19, 20, 23 жаштагы кыздар үй бүлөлүк да таштап кеткен. Мисалы Таластагы окуя болуптур. Көмүп салган, жерге көмүп салган. Бул 4 баланын ненеси экен. Ага эмнеге таасир эткен? Баягы эле социалдык экономикалык кыйынчылык. Мен балам бага албайм деп. Бул таштаган балдардын көбүнчөсү жаштар ушундай. Анан биз буларды деген баягы түшүндүрүү, профилактика иштерди эмес, биз бул деген бул көрүнүш пайда болгондо анан баягы жектеп келеткенбиз. Эмнеге мындай кылды, тарбия көргөн эмес, анан жөн жүргөн эмес депчи. Бирок эмне түрттү ошого окуяга? Анан бул бир, экинчиси биз көбүнчө аял кишилерди күнөөлөйт экенбиз да. Сен жөн жүрбөгөндөн ушундай болдуң, сен ойлонгон эмессиң. Буга себеп болгон эркек дайыма жазасыз калат экен. Ал жөндө сөз да болбойт. Ал сөз да болбойт экен. Ал ким? Анткени бала деген мындайча айтканда ошол экөөнүн жардамы менен болуп атпайбы, мындай кол кабыш менен, жөнөкөй тил менен айтканда. Ошол учурда эркек тилекке каршы жоопкерчиликтен качып кетет. Ошон үчүн эксперттердин көп айтымында ошо эркекти да издеп таап жоопкерчиликке тартуу бул ишти жокко чыгарбайт, бирок бул эмени азайтат деп маселени айтып атышат да. Ошон үчүн мен буга толук кошулам. Эркек баягы ишин жасап коюп, анан жоопкерчиликтен качып кетпеш керек. Баягы түйшүк, жүк, анан жана коомдун басымы, жек көрүүсү, коомдун жанагыдай стигма деп жанагы ярылып илип мындай өгөй мамиле жасоосу толугу менен байкуш жанагы аял кыз келин тартат экен да. Ошон үчүн биз деген мындайча айтканда коом жалпысынан морализатор болбой, өзгөчө кыз балдарга биз ушундай тилекке каршы бир ана ушундай эмес, көп учурларда ушундай мамиле кылабыз да. Агайымнан мисалы мен Россияда мигрант болдум. Мен бир көрүнүшкө күбө болдум да. Биз гана кыздарыбызды миграцияга жиберет экенбиз. Кыргыздар. Байкасаңыз. Анча-мынча түркмөндөрдө бар, анча-мынча баягы өзбек туугандарда, тажик туугандарда бар, бирок биздикиндей массалык көрүнүштө эмес да. Биз баягы белинен чыга элек, бешиктен чыга элек кыздарыбызды акча таап кел, үй бүлө багыш керек, кредит төлөш керек деп эмеге жумуштарга жибере берет экенбиз. Бул биздин кыз балага болгон мамилебиз. Мен жалпы көрүнүштө айтып атам. Ошондо биз кайтышыбыз керек, кетишибиз керек. Бул бир министрликтин, бул бир мамлекеттик органдын маселеси эмес. Жалпы тарбия, жалпы коомдун. Жалпы коомдун. Эмени көрдүңөрбү эле? Жылкы чечимчик деген Наргозу, Бегалы Наргоздун фильмин. Жок. Ошондо ушундай маселе чыгат. Шаарга барып, анан күйөөгө тие электе төрөп коет, анан энеси да урушат, атасы дагы урушат, башкалары дагы урушат, бирок чоң энеси түшүнөт. Улгайган адамдар опыт, тажрыйбасы, дүйнөлүк турмуштук тажрыйбасы бар адам энеси түшүнүп, аны эч урушпай жөн эле чогуу багабыз деп баласы менен эметип калат. Сактап калат атпайбы? Мага ошо жана Абайдын айтканы жагат да. Эгер коомдо бир мындайча айтканда биз каалабагандай бир начар, туура эмес киши пайда болсо, буга баарыбыз жоопкерчилик алышыбыз керек. Баарыбыздын катабыз бар деген. Жалпы маселе деген. Анан биз баягы мунун мындайча айтканда жыйынтыгы менен күрөшүп атпайбызбы? Эмнеге бул мондо алдын ала профилактика оюзга койсо, бул айда укпасак. Эч ким айтпаса, мындай көзгө көрүнбөсө, бирок ал менен ал маселе чечилбейт да. Болуп атпайбы коомдо тилекке? Мына 550 адам жаңы иштегендер балким бул таасир этет. Маани берип, таасир этип, анан жанагыдай факторлор, жана бир психологиялык, билим берүү деңгээли, социалдык, экономикалык мындай кол кабыш кылат да, менин оюмча. Рахмат сизге. Биз өтүп бараткан аптанын окуяларын талдаганга аракет кылдык. Бизде конокто жарандык активист Руслан Акматбек болду. Рахмат сизге. Саламатыңыздар.